Саламатсыздарбы, урматтуу мисте сүйүүчүлөр! Сиздер дагы ушундай сапаттуу мөмөлөрдү өндүргүңүз келсе, бул видеону толугу менен угуңуз. Баанда башынан болсун, мен 2016-жылдан бери Кыргызстанда мисте изилдеп келаткан жаш окумуштумун. Эгерде сиздер дагы ушундай плантацияларды куруп, мол түшүм алууну кааласаңыздар, албетте, бизге окшогон адистер менен иштешиңиздер керек. Бул жер жалпысынан Кыргызстандын түштүгүндөгү жапайы мисте токойлору. Биз миңдеген дарактардын ичинен сапаттуу, оозу ачык, мөмөсү чоң мистелерди селекция кылып, бөлүп алдык. Андан кийин алардын түрдүү анализдерин жасагандан кийин, аларда эл аралык илимий журналдарда макалаларына чыгардык. Буну интернеттен изилдеп көрсөңүздөр болот. Буну интернеттен изилдеп көрсөңүздөр болот. Web of Science'да чыккан макалаларыбыз бар. Андан сырткары бул жерде турган мистелердин сүрөттөрү жакындан көргөзүлгөн. Мисалы, эң жакшы перспективдүү формалар бул жерде бар. Мөмөлөрү чоң, көрүп турганыңыздардай, ооз ачыктыгы, splitting ratio деп коет, ооз ачыктыгы жогору жана даамы ширин болгон. Бул жерде жети, сегиз генотиптин сүрөттөрү турат. Ооздору ачык. Бул чет өлкөнүн мистелери менен салыштырып караганда аябагандай жогорку бир потенциалга ээ. Андан кийин алардан биз фенологиялык фазасын, гүлдөө мезгилдерин тактадык. Гүлдөрү, көрүп турганыңыздардай, ар бир дарактыкы ар түрдүү болот. Бул эркек гүлдөрүнүн түзүлүшү. Андан кийин биз перспективдүү формаларды калемчелерин алып, кыйыштыруу иштерин баштадык. Кыйыштырууда ийгиликтүү кыйышылган жана алардан өсүп чыккан сабактарын көрүүгө болот. Бул жерде, бул дагы кыйышылган. Учурда Кыргызстанда сапаттуу көчөт өндүрүп, аны Кыргызстанга таратууга аракет кылып жатабыз. Мисте көчөттөрүбүз дал ушундай кулектордо болот. Булардын салмагы 2 килограмм. Биз бул жерден жүктөп беребиз. Көчөттөрүбүздүн саны аз болгондуктан шашылыңыздар. Бул жерде көчөттөрдүн көрүнүшүн көрүп атасыздар. Орточо 30 сантиметрден 80 сантиметрге чейин боюнда болот. Буну кеч күздө жана эрте жазда алып кетсеңиздер болот. Бизден башка эч бир көчөт өндүргөн адамдар кыйыштыруу тармагын карашпайт, илимий изилдөөгө дагы басым жасашпайт. Ошондуктан иштешүүнү каалагандар болсо, бул жерде даректерибиз бар. Жалпысынан баасы 600 сом. Ушуну бир аз жакындан тартып койсок болот да. Адреси: Сокулук району, Кызыл Туу айылы. Минималдуу 100 даана көчөт сатылат. 1 гектарга 400 даана көчөт керектелет. Көчөттөрдү жалпы байланыштарыбыз бул жакта бар. YouTube каналыбыздан, Facebook баракчабыздан, Инстаграмдан дагы карап көрсөңүздөр болот. Биздин байланыш номер бул жакта. Акыркы кыскача буну көрсөтө кетсек, бул жерде ошол перспективдүү формалардын көрүнүштөрү бар. Кадимки ошол чоң чоң болгон мистелердин мондай көрүнүштөрү. Эгер Бишкекке келип калсаңыздар, буларды кармап, ооз тийип да көрсөңүздөр болот. Мөмөлөрү чоң, оозу ачык, аябагандай жакшы мистелер.